Sokuluk rayonundagı bazarlardan birinin sodagerleri öz işinde kontrolü kassalık aparatlardı koldunu baştaştı. 34 icraçının 13'ü jaңы salık sistemasına ötüştü. Biznes ökülleri KKM işkerlerge atandaştığa birde şart tüzüp berip jatkanın aytışuuda. Вещевой kiyim geçe satuu bazarı menen майда чүйдө мо канцелярский товарларды сатып аткан адамдарда кичине вопростор гана болбосо, калгандардын бардыгы ККМ'ге өтүштү колдойт. Негизи бул туура нерсе. ККМ'ге өтүш керек. Жаңы технологиялык заман болгондуктан. Мурда баары көмүскөдө калса, эми ККМ'дин жардамы менен иш ачык жүргүзүлөт. Кассалык аппарат акча каражаттарын эсепке алууну, товарларды сатып алууну, каттоону жана салык кызматтарына маалыматтарды жөнөтүүнү жүргүзөт. Ошол ККМ аппаратын алганыбызга бир ай боло элек, 17 ноябрда алганбыз. Единый налог өткөнүбүздүн себеби добровольный патентти суроо бүткөн, бүткөндөн кийин единый налог өткөлө деген өттүк. Пока отчет менен налог төлөйбүз деген бир ай өтө элек. Буга чейин добровольный патент менен иштегенбиз, пока разницасы деле бизге сезиле элек дегенде бир айдын өтө элек да сравнивать эте албайбыз. Бүгүнкү күндө Сокулук районунун 1065 ашык уюмдары контролдук кассалык машиналар менен жабдылган. ККМ базарларда, ири ресторандарда, кафелерде, май куюучу жайларда жана ошондой эле дарыканаларда орнотулган. Азыр мына рынктар менен иштеп атабыз. Рынктар менен ноябрда эле 300 аппарат контролдук кассалык машина койгонбуз. Азыр иш жүргүзүп атабыз. Баарын ошонун баарын апарып, баарын түшүндүрүү иштерди күндө кылып атабыз. Рынктарга барып, рынктын бияка чакырып, баарын ошо рынктын ичинде единое окно деп ачканбыз. Ошо жактан түшүндүрүү иштерди апарып атабыз. Ошо жакта плательщиктерди, ошо рынокта соода кылгандар, ишкерлерди бияка чакыртпай, ошо жактан эле касса аппарат койдуртуп, ошо фирмаларды чакыртып, ошо жактан ЦТО-лорду саткан, ККМ-ди саткан, регистрация кылган фирмалар бар, ошолорго ошо жактан орун берип, ошо жактан регистрация кылып берип атабыз. Сокулук райондук салык кызматы салык чогултуу боюнча болжолду көрсөткүчтөрдөн ашып кетти. План боюнча 1 миллиард 771 миллион сом болсо, салык жыйымдары 754 миллион сомго көп чогулган. 1 миллиард 771 миллион берилген. Биз чогултканыбыз 1 миллиард 802 миллион болду. План аткарылганбыз. Өсүү темпи 173%. Же мурунку жылга салыштырсак, 754 миллионго көбүрөөк чогултук. Ошонун баары азыр СФЭ электронный счет фактура, ККМ болот, ошонун жардамы менен интеграция болуп атат. Ошо менен жардам менен биз мына ошо чоң ийгиликке жеттик да. Салык чегерүүлөрүнүн жана бажы жыйымдарынын түшкөн суммалардын аркасында социалдык инфраструктура кайла жакшыра баштады. Кызматкерлердин, аскер кызматчылардын пенсиялардын жана социалдык жөлөк пулдардын өлчөмү жогорулай баштады. Эскерте кетсек, кийинки жылдын июль айына чейин соодагерлер патенттик система боюнча иштей алышат, андан кийин сөзсүз түрдө контролдук кассалык аппараттарды колдоно алышат. Нурай Кайратова, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй, Сокулук району.